Кыргызстанда жыл сайын июль айынын биринчи жекшембисинде медицина кызматкерлеринин күнү белгиленет. Бул күн үй бүлөлүк дарыгер Айсалкын Кожомбердиева үчүн өзгөчө. Анткени ушул күнү алардын эмгеги даңазаланып, кубанычтуу маанай жаралат дейт. 31 жылдан ашуун калк саламаттыгына кам көргөн Кожомбердиева бүгүн ардак граматага ээ болду. Бул жылдары канча кыйынчылыктар болду, канча жетишкендиктер болду, ийгиликтер болду, канча элдин алкышына ээ болдук. Бүгүн болсо мына кесиптик майрамыбызда мэриянын атынан бааланып мына ардак грамота сыйлыгын алып отурабыз. Мындай оор түйшүктүү жана ардактуу кесипте мындан ары дагы баардыгына ушу өздөрүндө ден соолук болушун каалаймын, үй бүлөлөрүндө тынчылык болушун, айлыктары көбөйүп ишинде ийгиликтер болушун каалайм. Дайыма ушу кадыр баркка ээ болуп, эл алкышына ээ болуп жүрө беришин каалайм баардык кесиптештеримди. Жалпыңыздарды бүгүнкү кесиптик майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Каарманыбыз сыяктуу жүздөгөн дарыгерлер майрамды белгилөөгө чогулушкан. Аларга арналып концерттик программа тартууланып, ишинде өзгөчөлөнгөндөр Ош шаарынын мэриясы жана шаардык кеңеш тарабынан сыйланды. Андан соң ден соолук сакчыларынын Ош шаарынын мэри Бакытбек Жетигенов куттуктап, түйшүктүү ишине ийгиликтерди каалады. Сиздер шаар халкынын ден соолугун коргоого, чыңдоого өз салымыңыздарды кошуп, кесип милдетти татыктуу аркылап келесиздер. Ал эми саламаттык сактоо тармагынын ардагерлерине, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген дарыгерлерине бул тармакты өнүктүрүүгө кошкон салымы келечек муунду тарбиялап чыгарган эмгеги үчүн ыраазычылык билдиремин. Сиздер баштаган жол менен жаш жана келечектүү кадрлар өсүп келе жатат. Мына ушундай ак ниети менен кызмат өтөгөн өмүр сакчыларынын татып бас аракети мамлекет тарабынан ар дайым колдоого алынып келет. Кесиптик майрамда дарыгерлер өздөрү да сахнада оң созуп, шаңдуу отурушту. Эске салсак, соңку жылдары кыргыз медицинасына, анын ичинде дарыгерлерге өзгөчө көңүл бурулууда. Быйыл 1 сентябрдан тартып, өмүр сакчыларынын маянылары 20%-50% чейин көтөрүлмөй болду. Жеңил эмес жумушунда ар бирине кесиптик ийгиликтерди каалаймын, үй бүлөсүнчө амандык каалаймын. Ошол эле учурда мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, өкмөт жактан, президентибиз жактан медицина кызматкерлерин колдоо боюнча ар кандай токтомдор чыгып атат, ар кандай жарлыктарга кол коюлуп атат. Ошолордун бири мына сентябрь айынан баштап медиктердин айлыгы дарыгерлердики 50%, медайымдардыкы 20%, ал эми кичи медайымдардыкы 10% көтөрүп алынып отурат. Айтсак, жыл сайын июль айынын биринчи демалыш күнүндө медицина кызматкерлеринин күнү белгиленет. Бүгүн шаардагы дарыгерлерден сырткары облустун баардык аймактарындагы ак халатчандардын үзүрлүү эмгектери бааланып, ар кандай сыйлыктарга арзышты. Сыймык Марат уулу, Бектур Калыбек уулу, ЛДР, Ош шаары. Ардагерлер, жалпы медицина кызматкерлери, дагы бир кесиптик майрамыбыздар кут болсун!